Бул жер өлкөдөгү ири тегирмендердин бири. Жыл бою тынымсыз иш алынып барылат. Бүгүн эле Орусиядан 700 тонна буудай келди. Ал иштетилип, биринчи, экинчи жана жогорку сорттогу ун ички рынокко сатылат. Бардык дан лабораторияда изилдөөдөн өтөт. Буудайдын жыты, нымдуулугу, илешкектиги текшерилет. Талапка жооп берсе гана тегирменге киргизилет. Жарай турган болгондон кийин анан биздин мельницадан ун чыгарат. Ун чыгарганда биз мына сменге келебиз. Унду отбирать этебиз. Биз аны могу жерден текшеребиз. Баары соответствовать этиш керек. Андан кийин влажностун текшеребиз. Анан кайра мен азыр айтып кеткенде кликовина жуйбуз. То есть 25 грамм алабыз дагы, анын баарын жууп, анан ЭДК приборго текшеребиз, еще биздики плюс крахмалга текшерип кетебиз. Тегирмендин кампасында күнүгө жумуш кызуу. Бул жерде азыр биринчи жана экинчи сорттогу ундан 200 тонна даяр турат. Алар өлкөнүн бардык аймагында сатылат. Бир эле мисал, мына ушул 25 тонна ун азыр кызыл кыяга жүктөлүп жатат. Бул тегирменде күнүнө 150 тонна буудай иштетилет. Жылына 60 миң тонна данды кайра иштетүүгө кубаттуулугу жетет. Даяр ундан сырткары дандын коруда жетиштүү көлөмдө. Элеваторда 1000 тонна буудайыбыз бар эле. Бүгүн Россиядан 700 тонна буудай келди. Биз келишим теңизинде алабыз. Бир ай мурун ошо пассаждар менен бизге жетсе турган фирмалар менен сүйлөшөбүз, контракт түзөбүз. Мисалы үчүн октябрь айына биздин фирма Россиядан 7000 тонна буудайга уже контрактыбыз бар. Кудай буюрса 5 октябрдан баштап уже жолго чыга баштайт вагондор. Ушу тапта өлкөдө 32 тегирмен иштеп жатат. Аларга мамлекеттик материалдык резервтер фондунун кампасынан 40 миң тонна буудай берилмей болду. Ассоциация мукомолов ошолордун берген тизмесинин негизинде биз ошолорго бөлүштүрүп беребиз. Бардык жерлерде буудайды алып, ун кылып чыгарып 1500 сомдон баасын ашырбайсыңар деген милдеттемени коюп туруп биз чыгарып атабыз азыркы күндө. Андан тышкары мамлекеттик материалдык резервтин жоопту сактоочулары бар. Ар бир областта тегирмендер бар билесиңер. Ошол жерлерде 1250 сомдон биринчи сорт унду чыгарып туруп сатып атабыз бүгүнкү күндө. Мамлекеттик материалдык резервтер фондунда жетерлик деңгээлде аштык буудай бар. Өлкөнүн азык-түлүк коопсуздугун камсыздоо жана баалардын кескин өсүшүнө жол бербөө максатында ун жана буудайды экспорттоого убактылуу тыюу салынды. Ал 6 ай күчүндө болот. 23 сентябрда кыргыз-казак эл аралык отурумда келишимге кол коюлду, эки тараптуу протоколго. Ал жакта ушул социалдык маанидеги товарларды транзиттик тоскоолдуксуз өткөрүү боюнча келишимге кол коюлду. Бүгүнкү күнү эми күтүп жатабыз, ошол Россия менен Казакстан ортосундагы вагондорго, темир жолго жүктөлгөн буудайлар, кум шекерлер, өсүмдүк майлар жана күйүүчү майлоочу майлар дагы эркин өтүсүнө. Ушу тапта ата мекендик ундун баасы туруктуу. Бир килосу 30 сомдон сатылууда. Узаган аптада ири базарларда жарманкелер уюштурулуп, анда өлкө аймагында чыгарылган ун тегирмендердин наркы менен сатылган. Кыргызстанда ун тартыштыгы жок. Тегирмендердин кампасында дан жана ундун кору жетиштүү. Жазгүл Сейдахматова, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.